Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын Токтомот Зулпиев айылдык аймагындагы Колдай айылындабыз. Кандайдан, достор, бүгүнкү чыгарылышта айтымына караганда, улагы таамай бир тектүү ат чыгат. Алдыңыздардагы таңга көктүн бир толугураак маалыматын жеткизебиз. Эгерде ат жакса, алдыдагы номерлерге байланышка чыгасыздар, соодалашасыздар, достор, баалашасыздар, атты келишсеңиздер болот, иншалла. Бир жакшы баасы дагы кандай чыгат, азыр көрөбүз. Йомка, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштер жакшыбы? Шүгүр, рахмат. Тынчпы? Өзүң жакшыбы? Тынчпы? Аттын, ака, маалыматын бериң. Аттын маалыматын берсем, улагы тамай. Улагы тамайбы? 100% деген ат ушул да. 100%. Кече жакында баягы тоолордо, Жалал Абадтарда чабылып келди. Бул Жалал Абадтан келгенби теги, а? Азикейди дагы барды. Жакында эле чабылып келди. Жакында эле чабылды. Ошол жакта бир досумдун аты бул. А. Калыс, чындыгын айтыш керек да. Өзү бир жак кетип, мага таштап кеткен. Кичине багып, досум жакшы бир кардары чыкса сат депчи. Анан ошого бир чыгарып коелу дедик да, элге салыпчы. Элге салайлы дедиңиз. Жашы тууралуу канча болот ушунда? Жашы 6да, 6да жашы. 6 жаш, а? 6 3 жаш. жаш, э? 6 жашта отурат. Аяктары жеңилби? Өтө жеңил аягычы. Кое бергенде кетет экен да. Кое бергенде кетет, оозу жумшак. Оозу дагы жумшак. Так. Жакшы, болду, болду, кайт. Ысыкта эме. Суулап койдук анан тез деп ойлобосун, азыр ысыкта кичине суулап койдук суу. Бул эме Улак. Кандай? Кандай? Улакта жүргөн эмелеке, беш беште Аламан жүргөн. улакта. Аламан улакта. Беш беште дагы жүргөн бул. Беш беште жүргөн. Беш беште. Ол досумдун айтуусу, талаш, мага берип туруң, мага берип туруң экен булчу. Беш Талаш. беши дагы уверенный, оозу жумшак. Сырт аягы кең Кайып экен, а? бурулат өзү бурулганда дагычы. Башты тик алып жүрөт экен, а? Башты. Кичине токтотчу. Мингенде өзгөрөт. Буроолорун көрчү, ордунда эле буроолордо. Буроосу жаман келди, айда, ха. Жаман буро, жерден бурулгун, бур, катты, катты бур. Болду, болду, болду. Бур бер, эки жака тең, көрдүңбү? Ат экен да, жаныбар. Ана аттын үстүнө отуруп келип, үстүнө отурган адам түшпөйт э. Узундугу узун экен, а? Узун, жакшы. Сууга аят экен. Бою канча чыгып калат? Боюну бир 57, 55ке өлчөп алсын. Бир 55ине жооп тең, а? Аркаланын аты Разак Аламанда кече жакында чабылып келди. Видеолору бар, бир чекесине коюп коесуң сен видеосун. Бир коюп коесуң. Видеолорду А. таштап бересиз, а? Токтотуп чыкам ушундай. Так деп мингенде өзгөрөт экен да. Биринчи мындай жетелеп чыкканыңызда жакшы, чындыгында жакшы чагалабадым эле. Кече сен чабалабадың эле. Жок, бүгүн азыр жетелеп чыктыңызбы? Жок. Эр токуйм деп жетелеп чыкканыңызда Чыкканыңызда. чагалабадым эле. А, достор, бастырчы, секе патыратчы. Ат экен акыйкатта. Бул кандай, линиясы кандай болуп калат эми, Дакандын уругунан эмеспи? Ушу Жалал Абадта линиясы дагы айтты эле, линиясын бар аттардан да. Өзү мунун эмелери дагы тааныса керек азыр. Тааныгандар, а? Көрүп, а, чыкканда көрүп тааныса керек. Хайван аты кандай экен эле? Көкмончок да. Көкмончок. Таза көкмончоктун өзү экен. Чыйрактыгы дагы ошондой. Тездиги тез экен, машалла. Өтө тез эмес. Баасын айтың, эмелек, баасын айтың. Баасыны эми улагы бар ат эми. Жок эле атты баягынтип такыратып эле алып келип, баягындай коебуз. Улагы бар ат. Ушу ишеничтүү. Бу ишеничтүү, аркага ат алам дегендер Өзбекстанга аркага эм жарайт булчу. Карасаң. Отурат. Батыра жөн туруп алайын. Тур, бир минут, видео. Кайт аркага. Баасын айтың, ака. Баасын 3000 долларга койдук. Жак. 3000 доллар. 3000 доллар. Кеми бар, а? Келип минип көрүшсүн. Үстүнө, аттын үстүнө отуруп жерде. Видеосунан коюп кой сен баягы. Ушул Кече жакында жерде, ушул чабылган. жерде акча санасын. Ат чындыгында биринчи жетелеп чыкты, достор. Мен дагы айтып коеюн билгеними. Жамжадан түшүп калат. Жетелеп чыкты эле, мен чындыгында ушул ат чыгарат экен да деп жакшы чагалабадым эле. Мына ушул үстүндөгү полбан минди эле, ат сразу өзгөрдү да. Эми мен ушу көргөнүмдү айтайын, достор. Анан улагын толук видеолорду сиздерге көрсөтүп беребиз дагы. Эмнеге саудаңыз берсин, ака. Айтканың Жакшы келсин. клиенттер келсин, иншалла. Битте чатыратып койгон мыяктан ордунан. Ылдыйданбы? Haydi! А, ылдый жогору кое берсин, а? Жогору кое бересиң. Ha, кое берчи гана. Ha. Кеттим, ака. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар, иншалла.